Hurmatlı Törağa Mırza, hurmatlı delegasiya başçıları, ayımlar jana mırzalar. Sammitte göy-göylör gana belgilenbestän, keçiktirbey işke aşırıla turgan çeçimder da kabul alınat dep tereŋişenem. Bizdin joluguşuularıbızdan kiyin hiç bir nerse özgörüüsüz kalıp, iş adattagıday bolup kalışına jol berbeşibiz kerek. Бул биздин келечек муундардын жашоосуна пайдасын тийгизиш үчүн биз колубуздан келгендин бардыгын жасашыбыз керек. Эксперттердин баамында Кыргызстанда да бүтүндөй борбордук Азиядагыдай эле планетанын орточо көрсөткүчүнөн дагы температуранын кескин жогорулашы байкалды. Бул экономиканын негизги тармактарына, биринчи кезекте энергетика жана айыл чарбасына дагы терс таасирин тийгизди. Түз жана кыйыр жоготуулардын зыяны жыл сайын көбөйүүдө. Ошондуктан биз эл аралык коомчулукту тоо экосистемасынын климаттык жана экологиялык көйгөйлөрүн чечүүгө багытталган тоолуу өлкөлөрдүн аракеттерин колдоого чакырабыз. Урматтуу кесиптештер, Кыргызстан парник газдарын чыгаруунун деңгээлин төмөн өлкө катары Париж келишиминин максаттарына кошулган бойдон калууда. Жана 2030 жылга карата адаттагыдай иш сценарий боюнча газдарды чыгаруулардын деңгээлин 16%, ал эми эл аралык колдоо болсо 44%га кыскартууну пландап жатабыз. 2050 жылга карата жашыл өнүгүү платформасында биздин өлкө көмүртектин нейтралдуулугуна жетүүнү пландаштыруудабыз. Бул максаттарды ишке ашыруу үчүн Кыргызстан энергиянын кайра жаралуучу булактары чөйрөсүндөгү анын ичинде гидроэнергетикалык станцияларды куруу боюнча долбоорлорду ишке ашырууга ниеттенүүдөбүз. Биз азыр жалпы потенциалыбыздын 13% гана колдонуп жатабыз. Ошондуктан инвесторлорду биздин жашыл долбоорлорубузга инвестиция салууга чакырабыз. 2021 жылы Кыргызстан борбордук Азияда биринчилерден болуп Париж келишимине улуттук деңгээлде аныкталган жаңыланган салымын киргиздик. Кыргыз Республикасы ошондой эле токой аянттарын көбөйтүү боюнча жашыл мурас улуттук программасын ишке ашыруу менен активдүү алектенип келебиз. Мисалга алсак, токой аянттарын көбөйтүү боюнча 2022 жылы эле 8 миллиондон ашык көчөт отургуздук. Урматтуу катышуучулар, Париж келишиминин рухуна ылайык дүйнөлүк коомчулукту биринчи кезекте өнүккөн өлкөлөрдү, өнүгүп келе жаткан аярлуу тоолуу өлкөлөрдү активдүү колдоого чакырам. Анын ичинде жоготуулар жана зыяндар боюнча фондту тез арада ишке киргизүү, кайтарымсыз шарттарда түздөн-түз каржылык колдоо жана жаңы технологияларды берүүнү, ошондой эле тышкы карызды климаттык долбоорлорго алмашуу механизмдерин түзүүнү сунуштайбыз. Учурдагы каржылоо жетишсиз экендигин, ал эми аны алуу процесси өтө татаал экендигин баса белгилегим келет. Жыйынтыктап айтканда, келечек муундар үчүн азыртадан иш аракет кылууга чакырамын. Биргелешип гана биз багытыбызды өзгөртүп, планетабыздын коопсуз жана туруктуу келечегине негиз түзө алабыз.